ұстазымның жардамы менен окудум ушул жерде отырам, кышы менен алла аллах субханала таала қаншалық сиз бізге дүниеде дүнүйөдө белек беріп жатат ошондой инсандарга бир үлгү боло тургандай чоң ә, энебиздин алдында отурам фахум муридун бисмиллахи рахманир рахим

Allah Subhanahu Taala'nın e, Kur'anı bul. Siz bizge mizam. Allah Subhanahu wa menen bizdin hidayet uzucun, tura jolga, tura bagıtka tüşüz ucun. Siz biz dünyada akrette baktulu boluş ucun Allah Subhanahu wa Taala keremetli Kur'anın siz bizge tüşürgün. Uşul Kur'an cünde Peygamberu sallallahu aleyhi sallamdın hadisi var. Anna afzalan nasi huwa mayyatallam al Kur'ana ve yuallimu. чындыгында адамдардын эң абзели ким десе пайгамбарыбыз саллаллаху айтып жатат ал құранды үйрөнгөн жана башка бирөөгө үйрөткөн караңыз құранды үйреніп жана башка бирөөгө үйрөткөн инсандардын эң абзелі болуп жатат жана да башка хадистин мазмунунда айтылган албетте куран жаттаган адамды анын ээсин жана анын ата энесин Алла субханала таала кыяматта эң чоң бир сыйлуу бир белектер менен өзүнү да ата энесин да сыйлайт деп жатат караңыз аллах субханал таала канчалык сиз менен бизге дүнүйөдө акыретте белек берип жатат бүгүн инсандар айтат да менин тилим катып калды менин жашым өтүп калды мен жумуштан бошой албайм деп аллах субхан тааланын кереметтүү аяттарын куранын үйрөнгөнгө эч кандай бир умтулбайт же ниет кылбайт бүгүн мен ушул жерде ошондой инсандарга бир үлгү боло тургандай чоң энебиздин алдында отурам бул чоң энебиз төрт айдын ичинде өзүнүн бир күчү менен эч бир тилим катып калды дебестен төрт айдын ичинде беш пара куранды окуп ушундай бир өзүнүн аракети менен ушундай даражага жеткен экен анда эмесе чоң эне өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз менин атым Бұл анипа Тағы жайымды айтайын мен лейлектен мына бишкекке баламдықыға мен. Үш жерде отырам кышы менен төрт айдың ичинде аллах таалам насип қылды. Шу куранды қолыма алып 5 парага оқып окуп бардым оқыса бола экен Машалла. азыр ә, тілім қатып қалды, менің жашым өтіп қалды, мен оқи албай қалдым, башым айланат анан убактым жок деген адамдарга ошондой тилим катып калды деген кишилерге e, кандай эме e, айта аласыз сиз мен тилим катып калды деген инсандарга адамдарга эч кандай адамдын тили катпайт экен окуса болот экен кудай кааласа мен окудум окуса болот экен Емес, сіз қорқпадыңыз бұл? 72 жашқа керіп, ә, құранды оқыш, қиын, мен ә, қант оқыты кәмін деген қорқпадыңыз бұл сіз? Жоқ. қиын деп оқуана қорқпадым. Мен Аллахтың алдыға құранды оқуай барғаннан қорқтым. Маше Аллах. Аллах Субхану Атала, Алла, 72 жашыңызда ұшыл төрт ә, айдың ішінде 5 пара құран оқыш сіз үшін бір алла таладан бір белек та көпчүлүк инсандар буну оқи албайды, Алла субхана таала сизге бериптир чоң эне қана мен бир ә, емелерді ашып берсем анан сіз ошол жерден берсеңіз қана. көрелі көрөлүчү так қана мынау беттен оқып беризчи бисмилляхир рахманир рахим ألم ترى إلى الذين أوتوا نسيبا من الكتاب يطعون إلى كتاب الله ليحكموا بينهم ثم بتولى فريق منهم فهم муридун машаллах алла таала разы болсын сизди текшерүү үшін дагы бір басқа бетті ашып берейінші қандай а окуп бериңизчи майли кана окуймун биз бисмиллахир туқ рахиймлазина кафару ляняхум ам ла лаху ва الله ауладуху мин Аллахи шайя ва улайка ашхабун нар хум фиха халидун алла эми ошондой бизди көрүп турган ә, мусулман бир туугандарыбызга сиздин ә, жашыңызга келип калган сиздин жашыңызга жете элек кырктан өтүп эле окуй ә, ә, албай калдым деген адамдарга бир ә, советиңизди бир ә, өзүңүздүн каалооңузду айтып койсоңуз бул куранды окуй албаймын окубадым деген болбойт экен куранды окуса болот экен бардыгыга менин айтар сөзүм илимдин уақыты кечи жоқ екен, оқыса болот екен. Тілім қатты деп 72 жашка келгенге мен қылдым, қылдым, бирок ұстазымның жардамы менен оқыдым, оқыса болот екен. окубай койбой оқыса болот екен. ушу куранды окуп бүтүп аллахым насип қыса, жаттағанға әрекет қылам деп тұрам алла разы болсын, алла субханала таала сіздің ниеттеріңіз алла қабыл қылсын, алла таала құранды жат алланың алланын алдынга барыштыгыны өзү насип этсин алла разы болсын мына урматтуу бір бир туугандарым эч бир иштин жоқ жок эч бир іш қиын емес. балким сиз менен бізге алла субханала таала ұшылдай, кереметті құранды жіберді Мұны оқи албастан укпастан оқышты билбестен алланың алдына барыш бұл бақытсыздық ошондуктан келиңиз баарыбыз алла субханала тааланын мыйзамы болгон аллахтын кереметтүү куранын баарыбыз окуйлу жана балдарыбызга келечектеги урпактарга дагы баардыгына үргөтүп Құран куран менен жашашка алла субханала таала мүмкүнчүлүк берсин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух